Мамлекеттер менен чектешкен өткөрмө бекеттерде документтик жеңилдиктер үчүн санариптик программа ишке киргизилди. Достук өткөрмө бекетинде жүк ташуучу унааларга жол жоболору жеңилдетилип, кошумча көзөмөлдөө кагаздары алынды. Бекетте санитардык карантиндик, ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук текшерилбейт. Бул боюнча кабарчыбыздын сюжети. Достук өткөрмө бекетинде 2021 жылдын 26 февралынан тарта кошумча көзөмөл органдары кыскарды. Чек арадагы жол жоболор жөнөкөйлөшүп, жүк ташуучу унаалардын аз убакытта текшерүүдөн өткөрүүгө шарттар түзүлгөн. Жүк ташуучу автоунаалар бажы текшерүүсүнөн гана өтүп, убактыларды үнөмдөшөт. Бул көзөмөлдү алуунун экспорт багытында иш жүргүзгөн ишкерлерге жеңилдик шарттар, убакыттан утуу шарттары түзүлдү. Сертификат, ветеринардык, фитосанитардык сертификаттарын алып, бажы тариздөө жайынан өтөт дагы. Ал документ менен келип, достук өткөрмө пунктунан Өзбекстан тарапка же үчүнчү мамлекеттерге чыгып кетет. Ошол менен бир жүк ташуучу уна бир 20,5 саат аралыгы, может андан да көбүрөөк убакытта өтөт эле. Азыркы убакытта ошол кыскарып, процесс 10 мүнөттүн аралыгына түшүп калды. Мурда товарларды экспорт бажы жол жобосуна жайгаштыруу, бажылык тариздөө жайында текшерүүдөн өтүп, атайын документтер берилген. Андан соң өткөрүү пункттарында кайра эле кайталанган текшерүүчү кызматтан өтүп, мурда берилген документтерди кайрадан каттоо иштери жүргүзүлгөн. Бул кошумча убакытты талап кылып келген. Эми көзөмөл бажы тариздөө пунктунда гана текшерүүнүн бардык туру жүргүзүлөт. Экспорт, импорт, транзитти бардык бизге тиешелүү келген жүктөрдү текшерчүбүз. Азыр эми 2021 жылдын 26 февраль айынан 64 токтом негизинде ишкерлерге жеңилдик болуш үчүн будан бияка биз экспортту бизден чыккан, Кыргыз Республикасынан чыккан, башка мамлекетке чыккан экспорт ветеринардык жүктөрдү текшербейбиз. Ички ветеринардык тастоочу кагаздарды жазып берчиле, анан бул жерге келгенден кийин дальнейший международныйларды биз жазып берчиле. 5 сертификат международный. Ушуларды ушул жерде биз жазып, международный башка үчүнчү мамлекетке биз жазып берчиле, азыр эми муну алып койду бизден. Достук бекети күнүнө 40 жакын автоунааны текшерүүдөн өткөрөт. Мурда ар бир автоунааны текшерүү үчүн жарым саат убакыт кетсе, эми 10 мүнөттүн ичинде жүк унаасы көзөмөл пунктунан өтүп кетет. Бул жеке ишкерлердин жумушун жеңилдетет жана айдоочуларды түйшүккө салбайт. Мурун фитосанитардык, санитардык, карантиндик контролдорду бажы тариздөө ишканасынан барып өтүп, кайра бул жерден ошол эле системалар кайра кайталанып өтчү. Азыр бул жактан кайра кайталануу системасы жок болуп, биздин ишибиз кичине жеңилдеди. Убакыттан, бизден каржы маселесинен аз-маз болсо дагы кичине жеңилдиктер болуп. Учурда достук өткөрмө бекети реконструкцияланып жатат. Россия мамлекети менен сүйлөшүүлөрдүн негизинде курулуш иштери жүргүзүлүүдө. Алдыда бекеттин өткөрүү мүмкүнчүлүгү дагы да кеңейет. Исхак Туратбеков, Самат Сайдамат уулу, Ош ТВ.